Суук түшкөндөн бери бишкектиктердин санаа тартып талкуулаган темасынын бири булганы чаба. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму мындан көбүнчө балдар жабыркайт дейт. Анткени балдар бат-бат дем алат, бойлору кыска болгондуктан ылдыйдагы зыяндуу заттарды көбүрөөк жутат. Уюмдун эсебинде 2016 жылы 600 миңдей бала булганы чабадан улам дем алуу органдарынын жугуштуу ооруларынан каза болгон. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму булганы чабадан дем алган балдар аз салмакта төрөлүп, өнүгүшү жана аң сезими начар болот дейт. Ошондой эле астмага, пневмонияга туш болот. Абадагы зыяндуу бүртүкчөлөр абдан кичинекей болгондуктан, оңой эле өпкөгө кирип, канга аралашат. Уюм кирешеси төмөн өлкөлөрдө балдардын 90%дан ашыгы ушул маселеге кабылып жатканын жазды. Ал эми Кыргызстанда абал кандай? Саламаттык сактоо министрлиги жана башка организациялар, андар ООН'дун ЮНИДО деген организация чогуу изилдөө өткөрдүк. Кыргызстанда. Ооба, Кыргызстанда. Биздин балдардын 14 жашка чейин балдардын өпкө оорулары көбөйдү. 2-3 эсе. Кайсы жылга салыштырмалуу 2-3 эсе? 13 жылдан 10-чу жыл менен 17 жыл менен салыштырганда 3 эсе көбөйүп кетти да. Экологтор 29 ноябрда Бишкектин абасы өтө кир болуп, зыяндуу заттар нормадан 12 эсеге чейин жогору болгонун катташты. Бирок мамлекеттик мекемелер экологиялык бейөкмөт уюмдарынын жабдыктарын четке кагып, аба бул күнү нормадан 2 же 1,5 эсе гана ашыкча кир дегенин айтышты. Бийлик тараптагылар, активисттер элди дүрбөлөңгө салып жатат деп эсептейт. Бир эле адам же болбосо 2-3 уюм бир жерден текшерип коюп, анан ден соолукка таасир этет экенде божомолдогон туура эмес да, элди антип дүрбөлөң кылбаш керек. Таасир этиши мүмкүн, ал бир күндө таасир этпейт, ал үчүн көптөгөн жылдар өтүш керек. Республиканын башкы пульмонологу, андан көрө үй ичиндеги абага көңүл буруну, ал балдарга алдаганча зыяндуу болуп жатканын айтууда. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму да муну четке какпайт. Ал 5 жашка чейинки балдардын өлүмүнүн ар бир 10-чусуна булганы чаба себеп дейт. Кыргызстанда дагы балдардын абалын изилдөө аракеттери жүргөн. В свое время раньше делались до 2000 года запыленность воздуха. Биз 90-чу жылдары, кийин 2000-чу жылдары изилдөө жүргүзгөнбүз. Бишкектин райондоруна өлчөгүчтөрдү койгонбуз. Салыштырмалуу, кир деген борбордук бөлүктө 1000 балага дем алуу органдарынан ооруган 60 бала туура келсе, шаардын түштүк тарабында 28 бала туура келген. В точках, где проживает население. Адистер балдарды унаалардан, жолдордон алыс кармагыла, булганган аймакта ойнотпогула дейт. Зарыл учурда маска тагынууну, унаа кыймылдаткычын өтө зарыл болгондо гана иштетүүнү сунушташат.